Ассалому алейкум, амансыздарбы? Биздин кезектеги каарманыбыз Атай Куштарбек, Нарын облусунун тургуну, 1968-жылкы, беш убакыт намазга бекем, динден кабары бар, бою 1,70, салмагы 80 килограмм, мүнөзү оор басырыктуу, кесиби мугалим, мал чарбачылыгы менен да алектенет. Хоббиси ат минүү, мергенчилик кылуу. Болочок жубайы 45-50 жаштар аралыгында болсо дейт. Учурда Нарында жашайт, балдары бар. Жубайын сыйлаган, урматтаган жакшы жолдоштордон болом дейт. Эгер сиз жогорудагы талаптарга жооп бере алам десеңиз, Куштарбек мырза сиз менен таанышууга даяр. Орозоңуздар кабыл болсун!